мен бұл жерден тақтағым келіп жатады да. 2016 жылы біз өкімет республикасының өкімет тарабынан тұрақ жайды милдеттүү камсыздандыруу боюнча өзгөчө укукка ээ болгон мамлекеттик камсыздандыруу уюмун түзгөнбүз. Атайын. Бирок азыр силер бизге алып келип атасыңар, мындан ары акчык акционердик коому деп. Демек бул частныйга өтүп атабы? Жоқ, бұл жерде депутаттардан сунуш келген, мамлекеттиктен сырткары частный компанияларга деле укук берилсин, ушу обязательный страхованияны жасаш боюнча деп. Частный компания бар го, бизде 17 бүгүнкү күндө частный компания. Ошолор деле ушул укук берилсин. Ошолордун укугун кеңейтип атат. Биринчиден, экинчи суроом. Бул мамлекеттик камсыздандыруу боюнча милдеттүү төлөмдөр бул соцфонд, налык окшогондун бир түрү болчу да, мамлекетке түшө турганда. Эмегерде биз ошонун частныйларга дагы милдеттүү төлөмдөргө кошуп киргизип койсок, анда мамлекеттик камсыздандыруунун силердин эмеңер кетип калбайбы анда? Укук кан жакка кетсе, бул кандай? Мен бул жерде түшүнбөй калдым да. Анда мамлекеттик камсыздандырууга частныйга кетсе, силердин уже банкротко кетесиңер да. Бул кандай болот анда? Болушу мүмкүн, себеби ал жерде алар жанагы өзгөчө кырдаал көп болгон райондорго барбай калышы мүмкүн. Более мындай риск аз жерлерде иштеп калышы мүмкүн, андай коркунуч болушу мүмкүн. Бул жерден туура эмес болуп атат да, себеби дегенде биз мамлекетке түшө турганды биз частныйга берип атпайбызбы? Бул биринчиден. Экинчиден, частныйларды частныйга милдеттүү төлөм деп киргизип атабыз. Частныйларга милдеттүү төлөп бериш керек. Үчүнчүдөн, частныйлар кийин кайрадан элге страховка кайтарып бергенге кепил барбы? Мурда мамлекет гарант эле. Азыр мында кепил барбы деген. Бул жерде билбейм, мен бул мыйзамдын кичине жакшы эмес деп түшүнүп атам. Депутаттардын инициативасы болгон. Туура эмес бул. Туура эмес. Себеби дегенде мына бүгүнкү күндө Жумагүл шартына жакында эле ушул эмелер болуп атты. Сел каптагандар болот. Ошо сел каптагандагы договору бүтүп, бүгүн бүтсө, эртеси күн сел каптаганда мамлекет төлөбөй коюп атат. Бир эле күн болсочу, анан элдердин ушу ишеними кетип атат. Ошондуктан мына жер, билем, частныйга өткөн акционерлик коомдорду көрүп жүрөбүз. Акционерлик коом акциясы балдар эч кимсе ага ээ болгон жери жок үлүшкөчө. Бул акырында бул туура эмес болуп калат да. Муну ойлонуш керек. Мен муну колдойм деп айта албайм. Рахмат.